Басты максатым бүкүл жаңгагы жас психологтар болсун. Мына кундулуктар алемде жүргөн кезде баланы телефондон алшактатуу. Сол баягы келет да телефонго кеп тирелет. Негизи телефондук бул курал ретинде барлыгымызга дамуу үчүн берилген. Баланын тамак ичип отурган кезде сүйлөө үчүн жана тынчталуу үчүн берилмеген. Бул технологияны биз жумушумузду жеңилдетүү үчүн берилген да, бирок көп ата-аналардын басты кателиги балам жылай калса деп бере салады, бала туюкталады, аппетити бузулады, көңүл күйү башка жакка алат, гормондор ауса баштайды. Содан баланы өзүдө жоголтуп коет. Типти менин жолдошум өзү психолог болмаса да айтат гой. Энди башында бала жыламасын деп берип коюп эт. Энди азыр энди баладан калай алсам деп ата-аналар заргагып жүр гой. Энди сенин жумушуңду түшүнөм дейтчи. Сен тип калай алатын биле алмай жүр гой дейт. Жасы 10 экен, анасы кайтадан жазып калды. Мен 10 жаштагы балага бала кези казыр керемет кези. Ол баланы айтатын эдим мен кундулуктар толтуруу үчүн кыйсага окусун, эртегилер окусун. Кошумча домбыраларга кызыктыратын нерсеге чакырсынчы. Телефонду алуу үчүн 1/2 саат гана убакыт берүү керек. Ол үчүн башка алемен кызыктыра түшүү керек деп ойлойм. Оон телефонго берилгенден кийин ул башка ашыктайт.